Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кайрымдуу эжелер, достор! Бүгүн Ош шаарындагы социалдык акысыз кайрым дүкөнүбүздө жайкы кийим тарат акциясы болуп жатат. Бул акция бүгүн фондубузга арыз менен кайрылган үй бүлөлөргө уюштурулду. Албетте, бүгүн 60ка жакын үй бүлө чакырылган. Азыр киргенде бир 40 мүнөттөн ашып калды. Буюрса, 40 мүнөттүн ичинде аябай көп керектүүлөрүн алып бүттү десек, жаңылышпайбыз. Монтип өздөрүнө керектүүсүн алып чыгып кетип атышат. Маалымат иретинде, отчет иретинде түз эфир кылып атабыз. Ушул социалдык дүкөнүбүзгө ар тараптуу кийим кече, идиш аяк буюмдар менен колдоп аткан ар бир инсанга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул сиздердин колдонулган, бирок жакшы сапаттагы кийимиңиздер, буюмуңуздар кайра эле дагы бир адам колдонот. Ошон үчүн эгер сиздердин үй бүлөңүздөрдө дагы, үйүңүздөрдө ушундай идиш аяк, оюнчуктар, буюмдар, телевизор, кийим кече эмне болсо, колдонууга жарактуу болсо, алып келип берсеңиздер болот. Биз байланыш номурларды калтырабыз. Албетте, бүгүн көп балалуулар, батир жашагандар, майыптуулуу, айылдардан дагы келип отурушат. Бул жакта негизи Келечек базарынан жаңы бут кийимдер келген болчу. Ар бир адам карап, размерлерин карап туруп алышты. Дагы деле ала атышат дегендей. Бул жакта узун кийимдерди ушундай вешалкага биздин эжекелерибиз илип коюшат, баягы алган адамга дагы ыңгайлуу болуш үчүн. Бул жактан тандап, размерин карап ала беришет. Себеби базарлардан дагы бизге азыр Кара Суу, Дордой, Россиядан кийим кечелер келет. Мына ошол кийим кечелер дагы иреттелип, размери менен коюп коебуз. Бул жерден тандап ала беришет. Бул жакта оюнчуктар бар болчу, биринчи эле оюнчук дегенден. Ал эми бул жакта орто баягы калпак көйнөктөр болчу, жаңылар, мына азыр да көрүп атасыздар. Ал эми бул жак балдардын бөлүмү, бул жак эркек кишилердики, ал эми аяк калганынын баары аялдыкы. Ой, ол биздики. Жок, ал болбойт. О, жаңыларды бөлүшкүлө, айналайын туугандар. Бештен бир пачка алып албай бөлүшкүлө. Мына көк мөктөр 10-20 пачка эле жок го. Бөлүштү теги? Эми тегиз алса жакшы да. Тегиз алыңыздар, айналайындар. Ой, тегиз алыңыздар. Бердиңизби? Мына бут кийимден дагы айтып коеюн, булар себеби жакшы. Бирден эле жакшы магазинден келген да буларчы. Балаңа басасың, бала кичине. Мына, туугандар, негизинен көйнөктөрүбүз могу жерде илингендердин көпчүлүгү жаңы. Ошон үчүн мына жактын баары жаңы. Карасаңыз, баардыгы этикетка менен, мына бүт этикеткалары менен турат. Мына полный карай бериңиз. Просто баягы биринин үстүнө бирин таштап койгон үчүн көрүнбөй калат. Бул дүкөнүбүздө мына эле эже карайт. Бул шамал дагы негизи жардам бербей калды эми ысыктын күнүндө. Эжекенин номурун, байланыш номурун таштап коебуз. Ушул номурдан дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Мына 551 25 00 07, Каным эжеке. Сиз сонун пакет кармап алыпсыз го, пакетиңиз сонун го. Мына сумканы эмнеге албай атасың? Эртең мектепке көтөрөсүң. Ооба, сумкадан ылайыктап. Эртең базарга барсаң, сумка аласың. Бул жакта чоң буюмдар бар. Анан биз дүкөн боюнча кыска маалымат берсек, жолдун боюнда ушул желектер толук маалыматтагы илинип турат. Бул жагы юго-восток Карл Маркстан келет, ал эми бул жагы Татанан келет. Жолдун боюнда эле ушул дүкөнүбүз. Кеңири кирип маалымат алсаңыздар дагы болот, чалсаңыздар дагы болот. Сиздер билген көп балалуулар, муктаждар, майыптуулугу барлар болсо, айтсаңыздар дагы болот. Мынантип кийип көрүп ала беришет. Көйнөк көтөрүп келет, кийиз көтөрүп келет. Апасы баласы менен жүрүп атканын. Görmüş.